Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар, урматтуу биздин Ала Бука, Ак Чаткал районунун тургундары. Мынакей, 2026-жылдын 18-январы, Соломо базарыбыздын бүгүнкү жылкы, уй, кой базарлардын бааларын сиздер менен бөлүшөбүз. Биздин Ала Бука районубуздун Соломо базардын кире беришинде, оң жагында ушул Абдыкалык иним абазы, Абдыкерим абазына жардам берип, ушул жерде соода кылып турат. Абдыкалык, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, ден соолук жакшыбы? Ооба. Канчанчы класста окуйсуң? Алтынчы класста окуйм. Машалла. Соода кылышты кимден үйрөндүң? Ооман. Абаң үйрөттүбү? Ооба. Азамат. Анда мына товарларың бир катар тааныштырчы. Биринчи такадан баштайлы. Такалар канча сом? Такалар 500 сом, 600 сом. А бул арматуралар 500 сомдон. Булар 600 сомдон. 600 сомдон. Могуларчы? Өмөлдүрүк беле? Өмөлдүрүктөр. Булар комплект төрт жарымдан. Күмүштөр мына. Булар 700 сомдон. Беш жылдыз экен, а? А? Мынакей. Канчадан булар? Булар да 700 сомдон. 700 сом. Так. Басмайылдар. Исмаилдар, булар 500 сом. Булар 800 сом. Булар да 800 сом. Булар 700. Булар дагы 700 сомдон. Ноктолорчу? Ноктолор талярга мына баардыгына түшө берет. 300 сомдон. Булар 400 сомдон, аттарга, бейлерге түшө берет. Жакшы. Өтүктөрүңчү? Өтүктөр кулакка булар бар 12 миңден. 12. Үйгө эки жакка булар бар 10 миңден. 10 миңби ушул? Ооба. Охо. Улакка чабуучу Булар болсо өтүктөр? эки жарымдан. Улакка чабуучу өтүктөр 10 миңден. 12 миң. 12 миңден, а? А могуларчы? Жөнөкөйлөр. Булар эки жарымдан. Эки жарымдан. Жакшы. Токумдарчы? Токумдар, булар 800 сом. Булар болсо 600 сом. 600 сом. А бул жакта дагы бар. Жабууларчы? Жабуулар, булар 3,5 миң. Булар эки жарым. Бул мынау дагы. Мону эки жарым дедиңби? Ооба. Мына баштар 1000 сомдон. 1000 сом шапкалар, а? Ооба. Могу одеял жабууларчы? Одеял жабуулар, булар 2000ден. Машалла. Жакшы. Анда могу мага сатканың канча эле могу? Булар 5000. Бул 5000, шапкасы менен 6000 болду, а? Ооба. Болду десе. Жүр, эми бул жакты көрсөтөлү. Атка байпактарчы? Булар үч жарымдан. Чубаттарга да түшөт. Покрышкалар 850 сомдон. Бакчыларга, колдорго жанагылар бар. Перчатка. Перчаткалар 450 сомдон. Тарактар бар 200 сомдон. Аттын шыйрагына 800 сом комплект. 800 сом. Адамдын шыйрагыначы? Булар защитниктер эки жарымдан. Эки жарым, машалла. Жиптериң? Жиптер 30 сомдон, 20 сомдон, 50 сомдон. Цепочкаларчы? Цепочкалар, булар 500 сом. Булар 150 сомдон. Могучу? Ушул. Бул ошо мынакей 500 сом. Сынжыр, булар 250 сом. Могулар 350 сом. Булар 450 сом. Бияка өтөйлү. Бияка өтөйлү. Жүгөндөрүң айт. Булар эки жарым. Бул дагы эки жарымдан. А булар парашют жүгөндөр 3700дөн. Булар 5000ден. Булар жаңы келди, эки жарымдан. А чоң Россия жана Польшаларга мына булар бир жарымдан. Бул болсо 1700 сом. Бул 10 000. 10 000. Мойнуна цепочкасы менен. Цепочкасы менен. Булар 4,5 миң. Төрт жарым. Бул жүгөн 1000 сом өтмө. А бул бар жылтырак 1000 сом. Бул 800 сомдон. Бул 800. Булар эки жарымдан. Булар 800 сом. Булар 800 сом, булар 500 сом. А, жакшы. Эгерлеринчи? 9000. 9000. Бул 8,5. 8,5. Бул 7000. Булар 5000ден. Бул 3500. Могу канча, могу? Бул 5000. 5000. А бул болсо 4,5. 4,5. Могу токумдарчы? Булар 1,5дан. Номерлери менен бар. Булар болсо 3700 сом. Булар 1800 сомдон. Бул да 1800. Бул да 1800. А наркы болсо, эгердин үстүндө төшөгү менен 2500. 2,5. Азаматсың. Соодага береке берсин Кудайым, а? А. Соодаңарга Кудай береке берсин. Ийгилик. Калк, бул товарлар базардан тышкары Аксы району Өлөн Булак айылынын көпүрөдөн өткөндө оң жакта да турат, а, магазин? Сол жакта. Оң жакта. Сол жакта магазин да бар. Кетип атканда сол жак, келип атканда оң жак. А. Телефон номерди айт, абаңкы. Абамыкы болсо 507 63 00 89. А меники болсо 507 94 88 77. Азаматсың. Ийгилик, а? Соодага береке берсин. Уй базардан баштасак. Ушу торпокторду канча болду дедиңиз? 71ден дедизби? Булар 45тен болду. А наркысы 71би, могузу? Могу 71 болду. Биз дагы могу базарды тартканча кетейин. Жукау. А? Эттүү, а? Жана канча дедиң эле ушуну? Торпокту. 66дан бербедим азыр. 62ге алып, 66дан бербедим дейби? Могуларычы? 64 лира. 64төн алып тур. Эти да зор, жакшы. Эти жакшыбы? Жейбиз. Азыр 63 лира болду, 63 лира болду. 63 болдубу? Азыр 61ге сурады. Жана 63ке, 61ин акты азыр сураган. 65 алды. Канча вес кылат? 80 кем. 80 кеми бар дейт. Мынакей. Канчадан болду торпоктор, тууган? 75 66 болду. 75 66. Эне балабычы, тууган? 155 болду базар. 155. Канчанчы баласы? Экинчи бала. Соодаңызды берсин, а? Өө. Канча болду? 66 миң болду, а? Кунажын. 82ге сурап. Кунажын 81ге сурап. А уйдучу? 81ге. Жакшы, соодаң берсин, тууган. Каналбы? 110 болду экөө. Экөөбү 110. Торпоктор. Соодаңыз берсин, ака. Могузу 67, могузу 62,5. Сизки канча болду, ака? 110. Мынакей. Мынакей, семиз торпок алдык, Кудай буйруса. 88тердин 20 жылдык аламан улагына. 66 миң болдубу? Мынакей. 66 миңге ушул торпокту алдык. Кудай буйруса, 88 жылкы дос балдарыбыздын, Көксерек айылыбыздын 88 жылкы дос балдарыбыздын 20 жылдык аламан улагына чаптырабыз. Семиз торпок. 1000 сомду берип коебуз. Ушул төрт азый алып соода болуп атат. Канча кылдың, э? 135 болду. Мына. 135 миң болуптур. Саяпкер Тиму бербей атат. Багып турат. Төрт азый. 140 болуп атат мына. Соода болуп атат. Эки азый. Баасы 140 болуптур мынакей. Канчаларга берип бересиз, ака? Беребиз. Келишип калса. Келишип. Каяктын жылкысы бул өзү? Баштады. Бачата? А, мынакей. Ушу көктөмгө бышты болот экен. Канча болду дедиң? 110 болуптур баасы. Мынакей. Көктөмгө пышты, а? Мынакей. Бери карачы. Бери карачы, бери. Бери карачы, улум, ey. О, машалла мына. Бастырчы нары. 250 000, көктөмгө бышты. Аралаш экен. 250 000 дейт. Акча телефон номерди айт. 772. 772, а. 22 29 96. 22 29 96. Мынакей, өспүрүм. Соодаң берсин, тууган. Бул канча жашы? 4 жаш. Мынакей. Бул дагы аралаш го дейм, а? Кош-Төбөнүкү. Баасы канча? 200. Жакшы. Телефон баягы эле, а? Мынакей, достор, кимге жакса, ушул көк ат менен кара атты көрсөңүздөр болот, мынакей. Жаска эки азый болот экен ушул ат, достор. Каяктын жылкысы? Жалал-Абадтыкы. Баасы канча дедиң? 350. Мынакей, достор. Телефон номерди айтасыңбы? 501, а? 40 66 63. Кимге жакса, ушул номерге байланышка чыга бергиле. Достор. Соодаң берсин, тууган. Ушу тайлар 65тен болуптур мына. Чекеденби? Же ар бири? Баардыгына тегиз 65тен баа берди да. Могу турганын баарына, э? Экөөнүн, могу экөөнүн башка. А, могу экөөнүн башкасына 65тен берип тур мынакей. Ургачы, а? Ургач. Могу экөөнүнө канча берди? Экөөнү берилет булар. Берилет, а. Соодаң берсин, тууган. Мынакей, достор. Бүгүнкү базардын баалары. 57. 57. Кайсы аттын баласы бул? Данчактын да. Желеде турган. Машалла. Эркек, а? Жерден мошка жакшы таппайт. Жакшы. Мынакей, достор, бүгүнкү Соломо базарыбыздын жылкы уй базардын соодалары менен бөлүштүк. Видеого лайк басып, каналыбызга катталып коюңуздар.